Эки революциянын башталышы 2002 жылкы аксы окуясына барып такалары айтылып эле жүрөт. Ал бүгүнкүдөй саясий куугунтук, сөз эркиндигине болгон басым, алдуулар сүйлөп алсыздар тебеленип калгандын жыйынтыгын жалпы кыргыз эли жакшы эле билет. Таңерте камактагы Чотоновдун жактоочулары атайын Ош облусунан келип, эч кандай тартип бузбастан өз арыздарын айтуу үчүн жыйналышты. Бирок жергиликтүү жетекчилик менен милиция кызматкерлери күчкө салып, алардын митингин үзгүлтүккө учуратышты. Дал ушул жерде эркиндик үчүн, акыйкат үчүн акс окуясы болгонун, анын 15 жылдыгын бүгүн белгилеп жатышканын бийлик сезген да жок. Бүгүнкү чындык сынып аткандыгы үчүн дагы болушуп атабыз. Бүгүн элдин талабы сынып аткандыгы үчүн дагы болушуп атабыз. Эгер де биз чындыкты ордуна кое албасак, эгер биз калыстыкты кое албасак, эл өзүнүн бийлигин өзү көзөмүлгө ала албаса, биз ушинтип эле чуулдап жүрө беребиз. Анын бир гана жолу бар. Ал жол курултай. Курултай институтун ишке кирбейин, эл өзү бийликти көзөмөлгө алып турмайын, ушундай азапка түшкөнүбүз түшкөн. Эл менен эсептешпей алардын сөзүн көңүлүн албаган бийликке ишенүүгө болбой калганын билдиришкен жергиликтүүлөр эскерүүдөн соң митингке кайрадан чогулушту. Акс эли катышпаган бир дагы революция болгон эмес, дейт депутат Каныбек Иманалиев. Анын белгилөөсүндө мындан 15 жыл мурун бир Азымбек Бекназаров камакка алынса, азыр андай акыйкат үчүн күрөшкөн азаматтар чекеден камалып жатат. Бул деген 2002 жылкы окуядан бир дагы бийликтин сабак албаганы деп баса белгиледи. Мындан 15 жыл мурун бир Бекназаров камалса, асылык туугандар, азыр 3 Бекназаров түрмөдө отурат. Чотонов силердин балаңар беле? Ал түрмөдө отурат. Бек Турасанов силердин балаңар беле? Ал түрмөдө отурат. Өмүрбек Текаев силердин балаңар беле? Ал да түрмөдө отурат. Бүт Тайманбас жигиттин баарын мен аксынын балдары деп билем. Могу 3 бүркүтүңөр капаста жатат. Бүркүтү капасты жаткан эл бул карга кузгунго кор болот. Мен аксынын элин, мен кыргыздын элин карга кузгунга кор болушун каалабайт элем. Болбосо дүйнөлүк практикада Текебаев миңге жакын закон жазган. Ошонун мыйзам бузарына ким ишенет? Текебаев конституция жазган. Ошол конституциянын бузарына ким ишенет? Тайманбай бийликтин кемчиликтерин ташка тамга баскандай көрсөткөн аксы эли эч качан акыйкатсыздыкка карап турбайт. Учурда болуп жаткан кемчиликтер кадр саясатындагы чабалдык, тааныш билештек, экономиканын артка жылышы, эң башкысы сөз эркиндигине болгон басым, саясий кысымдын күн санап күчөшү элдин нааразычылыгын күчөтүп, чыңалууну жаратып жатат дешет мындагылар. Азаттыкты жапкысы келип атабы? 10 миллион сом штраф салды. Заноза деген чындыгын айтып аткан сайтка 3 миллион сом штраф салды. Нарынаев деген журналистке 3 миллион сом штраф салды. Кечээ күнү массалык маалымат каражаттарынан чыгып алып, президент Кыргызстандагы өзүнө жакпаган журналисттердин бардыгын жамандап чыкты. Бул сөз. Сөздү биз бардыгыбыз коргошубуз керек, урматтуу аксылыктар. Коргоонун башында силер тургансыңар, ошон үчүн айтып атам. Эгерде биз журналисттерибизди массалык маалымат каражаттарын туура сөздү, ачык сөздү айтып аткан коргой турган болсок, эртең аларды унуткандан кийин ал дагы башкалар көтөрө баштайт. Үчүнчүсү, президентти ажыдарды токтото турган бул жаза. Эгерде Атамбаев менен анын тегерек укпай турган болсо, бүгүн же болбосо эртең кызматтан кетесиңер. Бардыгыңар Атамбаев баш болуп Батукаевди качырган үчүн, жанагында Шордун самолету менен башка мамлекетке учуп барган үчүн, мунага окшогон кыргыздын депутаттарын, ага каршы чыккан адамдарды түрмөгө отургузган үчүн Атамбаев жана анын тегерегиндегилер дагы түрмөгө отурат деп биз айтышыбыз керек. Чындыкты айткандар душман болуп, калпты көбүртүп, тирешти күчөткөндөр мамлекетке күйгөн адам болуп көрүнүүдө. Мына ушундай жол менен бара берсек, эртеңки келечек бүдөмөк. Жыйналгандар ачуу чындыктарды айтып, саясий куугунтукту токтотуу, аңдуу, мыйзамсыз телефондук байланышты угуу, бурмалоолорго чекит коюу, сөз эркиндигин ооздуктоон токтотуу сыяктуу 14 пункттан турган резолюция кабыл алышты. Жапар Изаметалиева, Алымбек Равшанбек уулу, сентябрь, Жалал-Абад.